Эми кыргыз тилинде арча деп айтылган менен негизи аталышы туя деп айтылат. Анан ичинен сорттор болуп бөлүнөт. Буларды кайсы маалда отургуш керек? Жайында, күзүндө кар түшүп, жер тоңгонго чейин отургузууга болот. Тамырлары карабайсыңар, учтары көрүнүп турат. Өзү эле формасын мындай сактап жакшы өсөт да, ошон үчүн муну көбү жактырат. Анан могул инеси жумшак болуп атпайбы? Кооз жери бар экен. Бул жерде дагы туялардын түрлөрү бар, көчөттөрдүн түрлөрү бар. Ошол жерди силерге азыр Гүлжада айым менен силерге тааныштырып кетели. Злаковый чөптөр деп айтылат. Жайгышы жалбырап үстүндө турат. Ошон үчүн муну көбү жакшы көрүп алышат да. Бул можжевельге кооз көрүнөт экен. Ооба. Атайын кыркылган кайчы менен кыркып, форма берип койгондой көрүнөт. Алманын 4 сорту бар бул жакта. Сортторуну атап кетсем, Golden Delicious бар. Баягы эле биз билген сары эң көбү жакшы көрүп сураган сорт. Анан Granny Smith деген. Мына бактар чупа-чупска окшогон бактар бар экен. Ушулар айтып бересиңер эмнелер булар? Ине жалбырактуу ушундай арча сатып аткан жай бар экен. Аталышы Аврора Кыргызстан деп аталат экен. Мынакей Instagram баракчасы да бар экен. Телефон номерлери да жазылып турат. Описаниянын астына дагы сиздерге номерлер жазып коебуз. Ссылка баракчаларындагы соц тармактагы баракчаларын жазып коебуз. Мынакей өзүңүздөр көргөнүңүздөрдөй ландшафтный дизайн, автоматическая система полива, сад под ключ, озеленение, газон обслуживание, доставка, айтор бүт нерсе бар экен. Бияктын сатуучусу Айзада айым менен биз тааныштык. Айзада айым, саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Айзада айым өзү азыр кадрга түшүп өзүнүн жүзүн көрсөткүсү келген жок. Ошондуктан сиздерге мындай оозеки эле айтып берет. Биз кыргызча айтабыз, арча депчи жалпы айтып коебузго. Дарегиңизди бир айтып, анан кийин Instagram баракчаңар болсо, кайсы соц тармактарда барсыңар, графиңер кандай, ошол боюнча бир маалымат айтып койсоңуз. Биздин дарегибиз Медерова 1А деп чыгат, негизи 2 кистен истегенде. Мындай аталышы менен айтканда Медерова Алматинка. Көбү ошондой менен билет да. Мурунку аталышы Алматинка болчу да. Ошон үчүн Медерова Алматинка десек көбү табып келет. Анан график эртең мененки 6-дан кечки саат 7-6га чейин ал эмелер менен, номерлер менен байланышып сурап келген негизи жакшы да. Кээде объектке чыгып кеткен учурлар болуп калат. Анан бизди Instagram'дан Аврора Кыргызстан, либо Аврора Бишкек деп ошо 2 страничкабыз бар. Instagram'dan. Instagram'дан ошол жактан табып, көрүп, биздин адресибиз, дарегибиз, өсүмдүктөр боюнча кыскача маалыматтар, телефон номер баары ошол жакта болот. Эми кыргыз тилинде арча деп айтылган менен негизи аталышы туя деп айтылат. Анан ичинен сорттор болуп бөлүнөт. Азыр жалпы кыргыздар, биз кыргыз эл арча деп атайбыз го мунун баарынча. Арча деп айтылган менен көп түргө бөлүнөт экен да бул, ооба, бул негизи адабий аталышы, өзүнүн латинчеси туя деп айтылат да. Анан ичинен сорт болуп бөлүнөт. Бир эле туянын бир жүздөгөн, миңдеген сорту бар. Бизде азыр бул жакта бир аз эле саны көрүнүп турат да, алдыбызда. Келе могу чекесинен ушул эмне болгон туя? Бул башынан баштасак, бул жакта туянын Глобоза компакта деген сорту. Бул аты Глобоза компакта, шаровидный формада өсөт да негизи. Шаровидныйдын тоголок болуп турган. Тоголок болуп. Муну мындай кырксак негизи формасы түз тоголок чыгып берет, кыркпасак деле өзү формасы сапсайган болсо деле тоголок формасында калат. Бир ашып кетсе бийиктиги 1,5 метрге барат. Андан өтүп уже өспөйт. Дальше жанындагысы бул деле ошол туянын Глобоза аурея деген сорту. Бул уже сары цветте түсү. Жанында биринчиси жашыл болсо, муну сары. Саргап турат. Ошол эле туянын башка сорту болуп калат ошондо. Булардын баалары канча болот? Эми бул жакта бул чоң болгон үчүн баалары 4600 болуп атат. Глобоза компакт 3300 болуп атат. Негизи мунун баасы размерине, көлөмүнө жараша кетет. Канчалык горшогу кичинекей болгон сайын ошончолук баасы дагы төмөн болот. Гүлзада айым, бул мисалы үчүн багбандар билет да, эми март-апрель деп бир сезон деп эсептелет го, отургузуп аткан кезчи. Буларды кайсы маалда отургуш керек? Негизи ошондой түшүнүк калыптанып калганда элдин арасында. Ал негизи туура. Жазында, күзүндө деген, бирок азыркы моментте бул горшоктор, то есть өсүмдүктөр горшокто өсүп, тамыры закрыто корневая деп айтылат. Тамыры толук калыптанган болот да. Ошон үчүн буларды жайында, күзүндө кар түшүп, жер тоңгонго чейин отургузууга болот. Ошондо почти круглый год болуп калат да. Азыр көп ошону билбейт. Ошондуктан уже келип алып биз кечигип калдык го деген суроолор болот. Демек бул туяны, арчаны
негизи бардык өсүмдүктөр. Любой убакытта отурса өсө болот, ооба. Жай болобу, кыш болобу, Горшокто болгондорду, тамыры закрытый болгондорду. А эгер беркинтип жерден казып алынган, ком кылып формирован болсо, аларды болбойт. Ал уже убактысы бүттү. Уже майдын ортосунда. Жерге жайгашып калгандар да. Ооба, алар деген тамыры кесилген да. Ал жайга чейин тамыр алып жетиш керек да. Закрытый корневойдон көрсөтүп коелу. Закрытый корневой дегенде урматтуу көрүүчүлөр мына мондай экен. Мынакей горшоктун ичинде ушундай. Тамыры эме да, бул жакта тамырлары карабайсыңар, учтары көрүнүп турат. Өсүү процесси токтогон эмес да булар. Именно ушу майда тамырлары суу алат да жерденчи, питанием бар. Ошоголар өсүп даяр турат. Ошон үчүн муну любой убакта отургуза берсе болот. Кичине бошотуп эле отургуза беребиз. А жанагы жазында деген ал көбүнчө жерден казып алганда ушу майда тамырлары кесилип калат да. Анан ошон үчүн аны деген күн салкын убакта отургузуп, ал жайында күн ысып кеткенче мындай тамыр өстүрүп жетишип калыш керек да. Ошол себептен аны жазында күзүндө деп айтылат. Мына азыркы булар шаровидный эмес экен, булар Бул уже туя брабант деген. Булар канча метр болуп кетет булар? Негизи мунун эң бийиктиги бир орточо эсеп менен 5-6 метрге барат. 5-6 метр. Анан именно ушул түрдү көбүнчө забор кылганга колдонушат. Живой изгородь деп коет го. Бир 50 сантиметр, 70 сантиметр аралыкта отургузуп, капталдарына формасын кезип, анан забор кылса болот да. Мындай кооз үйдүн тегерегин курчап койсо болот экен да, ушундай. Кээ бирөө азыр көбүнчө жанагы үйлөр салынып атканда, коттеджный городоктор, ал жакта забор кылганга уруксат берилбейт да. Сетка менен эле тосуп коет, вот элдер мындай кошунадан жабып алам деген максатта ушуну отургузат. Өзүнө керектүү бийиктикке чейин өскөндөн кийин уже чокусун кезип, капталдарын кезип, мындай зеленый забор кылып алат да. Бир четинен аба да тазалап турат, көзгө дагы кооз көрүнөт го. Азыркы учурда кандай алынат ушул биз ийне жалбырактууларга негизи кыргыздар алыспыз го, же жакшы эле спрос бар буга? Бул жыл сайын спрос негизи өсүп жатат. Булардын немеси аябай жакшы спросу. Ушу брабант самый ходовой болуп кетет и смарагд деген сорт. Брабант дегендер? Туя брабант. Туя брабант. Западный брабант. Бул смарагд. Брабант. Туя смарагд. Туя смарагд. Смарагд. Туя смарагд мынакей ушундай узун мындай кооз болуп турат экен, жапжашыл болуп. Мунун бийиктиги канча болушу мүмкүн? Мунун бийиктиги 4-5 метрге барат биздин климатта. Анан ширинасы, геништиги где-то бир 1,80ге барып токтойт да. 2 метрдин тегереги болот. Бул тик өсөт көбүнчө, анан ичке болот. Бул кыркпай деле өзү эле формасын мындай сактап жакшы өсөт да. Ошон үчүн муну көбү жактырат. Анан могул инеси жумшак болуп атпайбы? Жумшак болуп мындай густой болгонго ушун үчүн муну көп жактырышат деп ойлойм да биздин немелер. Ушул эң самый ходовой деп ушуну. Бул жанагы жасап койгондой эле болуп, бутафорный деп коет, ошондой эле көрүнөт экен ал. Ошондой көрүнөт. Ошон үчүн эң сүйүктүүсү болуп саналат болуш керек ошол. Муну садовый центр Аврора деп мынакей биякты тартып койсоң, ушундай кенен экен да, арчалар. Каалаган туяны алып кетсеңиздер болот экен. Каалаган түрү, каалаган размери, каалаган сорту бар. Бияк жагы эми жалаң ушундай туялар экен. Азыр аркы бетине өтөбүз, аякта укмуштуудай болгон көп түрлүү туялар бар экен. Жүрүңүздөр ошол жакты көрөлү. Туянын бир 2-3 түрүн ар жак бетинен көрдүк. Аркы бетинде карасаңыздар, могул жерде бир өзгөчө бир кооз жер бар экен. Бул жерде дагы туялардын түрлөрү бар, көчөттөрдүн түрлөрү бар. Ошол жерде биз силерге азыр Гүлжадай менен силерге тааныштырып кетели. Булар можжевельниктер да, жерге жайылып өсчү можжевельниктер. Биринчиси бул лаймглоу деген сорт. Бийиктиги орточо эсеп менен 1 метрге жетсе, генештиги эме болот. 1,5 метр, 1,80ге чейин барат. Бул көбүнчө жерге жайылып, подушковидный формада кетет и өңү сары да. Жанындагысы сосна, горная сосна, бул да карликовый соснанын түрүнө кирет. Бийиктиги бул да 1,5-1 метрдин тегереги болот, ширинасы 2 метрге чейин жетет. Булар жерге жайылып өсчү, мындай кустовой сосна деп коет, горная сосна. Жанындагысы тоже можжевельниктин түрлөрү. Бул жакта айтып көрсөтсөк, можжевельниктин 10-дай, 20-дай түрү бар. Ар бири өңү менен, мындай эмесинин, хвоинкасынын структурасы менен айырмаланат да. Бирөөсү тикенек болсо, бирөөсү тикенек эмес, бирөөсү сары жашыл ошондой. А так эмелери орточо эсеп менен размерлери бирдей эле болот. Бул жана кактуска окшогон эмелер экен. Бул декоративный чөптөр. Жөн эле декоративный чөп. Ошону көп сурайт, бул эмне деген чөп, жөн эле өскөн чөп го депчи. Бул өңү голубой болуп, ушун менен эметет да, кызыктырат.
бийиктиги 50 сантиметрге чейин чоң өң ачык голубой болуп чыгат. 900 сом. Ачык күндө сонун көрүнөт. Кээ бирөө түшүнбөйт эми булар биздин эмеге эми келип эми адамдар көнүшүп келаткан моментте кээ бирөө түшүнбөй эле бул эмне тоодон алып келген чөптү деп айткан сөздөр да болот, андай учурлар да болот. Ошем биз маалымат берип атпайсызбы ошону акырындан? Буюрса. Бул жактын ошо көрүп турган баары эле можжевельниктин түрлөрү. Можжевельник. Ар кайсы сорттору, ар кайсы түрлөрү кетет. Бул сары эмелер, барбарис. Мунун да негизи түрлөрү көп аябай. Мына барбарис экен. Ооба. Бул Bonanza Gold деген сорту, карликовый сорт болуп саналат. Бийиктиги бир 40 сантиметрдин тегереги болот. Өсүшү аябай жай да, бир 5-10 сантиметр жылына өсөт. Карликовый сорт. Карликовый деген кичинекей болуп экен. Кичинекей. Мунун да башка түрлөрү көп. Барбарис дагы аябай көп түрлөргө, сортторго бөлүнүп кетет. Бунусу бул барбарис жана мөмөлөрү түйөбү, түйбөйбү? Мөмө түйөт, кооздук үчүн да. Съедобный эмес, жесе болбойт. Жесе эч нерсе болбойт, бирок өтө майда келет, ана мындай дааны деле өтө чоң эмес. Бул жөн эле декоративный экен. Көбүнчө декоративный эле болуп кетет. Бул жактарды эмне? Тоже дальше. Бул голубой эмне, бир көк. Можжевельник бул. Тоже можжевельник бе? Кооз можжевельник экен аябай. Можжевельник блюстар деп айтылат. Бул дагы жайылып өсчү можжевельниктердин ичине кирет. Эмеси жылына өсүшү өтө жай да бул. 3 сантиметр, 5 сантиметр өсөт болжол менен. Өңү кооз болуп чыгат аябай, голубой. Бул можжевельниктер баары күн жерде, ачык күндө отурат. Либо кичине азыраак получейн болсо болот, бирок өтө көлөкөдө өспөйт да булар уже. Кустарниктер, пузырьплодник деп аталат. Бул именно Little Angel деген сорту. Бул да карликовый болуп саналат. Орточо эсеп менен 1 метрдин тегереги болот. Жанындагылар тоже хвойный эмелер аралаш. Бул елка. Биз билген эле голубой элдин Blue Super Blue деген сорту. Бул просто кичинекей көрүнүшү да азыр. Жаңы эмеден семенадан чыгып эми чоңоюп, ушундай абалдан чоңойтуп анан кийин жана биз көргөндөй, биз көнгөндөй чоң елка болуп чыгат да. Чоң дегенде бир канча метр, бир 10 метр өсөт? 10-15 метрге чейин өсөт, ооба. Геништиги 55 метр, 6 метрге чейин жетет. Чоң болот. Бул эмелер злаковый чөптөр деп айтылат. Декоративный злаковый чөптөр. Мунун дагы түрлөрү көп. Буну деле жөн эле чөп сатасыңар деп тийишти керек, Антип да айткандар, булардын эми ар биринин өзүнүн кооздугу бар негизи. Азыр көрүнбөгөн менен муну участокко отурганда 1 жылдын ичинде байкаса болот да мунун эмесинчи. Кооздугун ба? Көбүнчө күзүндө булар жана антип колосоктор чыгат да. Ошон чыкканда бирөөнүкү кызыл болуп чыгат, бирөөнүкү түлкүнүн куйругу сыяктуу чыгат. Ошондон айырмаланат да. Бирөөсү мисалы жалбырактар өстөрү мындай сары болуп, зебринус деген аты бар, зебрадай болуп, чарлакай болот. Ошолор менен айырмаланат да сортторунан эмелеринен. Ушундай чөп болуп көрүнгөнү менен кандай эмеси кызык. Бул жанагы эле жакта көргөн смарагдын эмеси. Кичинекей экен, Ооба, кичинекей. Ушундай кичинекейден баштап анан кийин чоң размерге чейин өстүрүп берет да. Ошондо силер гүл челектерин улагы алмаштырасыңар, чоңойтуп. Биз көбүнчө эле уже даяр өсүмдүктү алып келип, Польшадан алып келип сатабыз да. Бул эми негизи питомник. Польшаныкы, европейский вид бар, Негизи ошол Польшада кылат бул иштин баарын. Кичинекейинен баштап чоңойтуп, жана силер биринчи көргөндөй чоң размерге чейин жеткизип берген баарын ошо Польшада питомниктерде кылынат да. Бияка даяры эле келет экен да, силер жанагындай дан кезинде өстүрүп эткенсиңер да? Жок, андайга бизде уже шарт жок. Анын үчүн уже башкача шарт керек, чоңураак чириктөө керек. Биздики көбүнчө эле реализация. Бул дагы бир өзгөчө бир атайын кол менен жасалган гүлдөр, чөптөргө окшогон эме экен да. Бул самшет вечный зеленый. Жана антип кыркып булардан бир нерсе жасаган ушуларбы? Гүлдөр. Ушулар, Бул өзү негизи түз эле өскөн өсүмдүк. 1,5 метрге чейин барат, 1-2 метрге чейин барган. Муну атайын ушундай шар формасына келтирип өстүрөт да. Анан мунун бир жакшы жери кышында да жалбыраган чыктабай ушинтип вечный зеленый болуп калат. Кышында дагы? Ооба, жайгышы жалбырак үстүндө турат. Ошон үчүн муну көбү жакшы көрүп алышат да. Бирок баасы кымбат болгонуна карабай алышат. Анан мунун баасынын келип чыкканы дагы жылына бир 20 сантиметр өсөт да. Ушундай шарик формасын алып келип өстүрүш үчүн бир жок дегенде 4-5 жыл кетет да. Өстүрүп, улам форма берип, кесип, ошон үчүн да анан баасы ушундай. Бул башка бактардан айырмаланган ошол аябай жай өсү менен. Жай өсөт, анан жайыгышы жашыл болуп. Болбосо жалбырактууларга кирет бул. Биз обычно билебиз да, хойныйлар эле эме депчи жайыгышы. Ине жалбырактуулар эле биз. Ошондо бул жалбырактуулардын ичинен жалгыз өсүмдүк да эми. Жалгыз эмес, бар, бирок көбүнчө ушул бизде таралган өсүмдүктөн. Бул эме биз билген эле девичий виноград.
Муну көбүнчө жанагы сеткаларды же тапчандарды жабып көлөккө кылганга колдонулат. Жанагы мынтип Чырмок чөптөр. салаңдап калган немелер чөптөр экен да. Чырмок Буларды көп чөптөр. декоративный кылып, дизайнге кылып колдонушат го. Дизайнга колдонушат, анан мында эки двояк эме бар. Бирөө жакшы көрүп алса, бирөө жаман көрүп алган да бар да. Бул Агрессивный болот, сарняк катарда кетет. Если контролдоп турбаса, кыркып форма берип турбаса, бул аябай жайылып, болгон жердин барын каптап кетчү. аябай көзөмөлгө мажбур Бирок болгон бир экен. четинен кээ бирөө бат жабам, бат көлөкө берем дегендерге жакшы өсүмдүк. Плюсу бар экен, минусу бар экен да. Андай да бар, анын баарын контролдоп туруш керек. Мынакей, сосна дейт, мынакей. Бул сосна колоновидный. Колоновидный деген ичке формада өсөт. Бийиктиги 4-4,5 метр бийиктикте болот. Анан кийин ширинасы 1 метрдин тегереги. Көп эле көнүп калганда сосна деп аябай чоң шаарда көрүп жүргөн сосналаргачы. А бул ошол соснанын болгону ичке формасы, колоновидный деп. Мисалы, жана кичинекей участоктарга чоң соснаны отургуза албайбыз. Ал көп жерде элеп коронун баарын көлөккө кылып салат да, вот ошондой жерлерге ушуну колдонсок болот. Мындай өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес, мындай бир орточо. Соснаны жакшы көрүп, бирок беркинде чоң сосна отургуза албай аткандар ушундай тигил жактан көрсөтүп кеткен горный сосна ошолорду отургузуп, эмеси участокту кооздосо болот да. Бул деле тетигиге окшош экен, Бул штамшиттин кыркылбаган формасы. Кыркылбаган Бул жакта уже түз өскөн. Тигил жакта тоголок болуп, уже канча жыл өскөн болсо, бул жөн эле түз өскөн формасы. Бул можжевельник аябай кооз көрүнөт экен аябай. Ооба, жана сиз биринчи көрүп кеткен можжевельниктин кичинекей размери. Тигил жакта чоңу 4,5 деп турса, бул кичинекейи 2,5дан да. Бул сирень. Сирень гүлү. Биз билген сирендин московская красавица деген сорту, красавица Москвы. Бутондор аябай необычный да мунуку. Бутон болуп турган кезинде розовый болуп турат, анан ачылгандан кийин махровый болуп, аябай жыш болуп чыгат и ак болуп калат. Ошондо бир эле моментте бутону розовый болуп турса, жанында ачылган ак болуп, аябай сонун көрүнөт. Ошондой сортовой эмелер, сирендер. Бул жакта березанын лацината деген сорту. Негизи бизде береза жакшы эле кең эле таралган, бирок именно бул лацината деген сорту жок да. Бул деген эмесинен айырмаланат. Ал дагы жалбырактары мындай узору красивый болуп, бурч болуп кыркылган сыяктуу да. Жакындан байкап кетсек, атайын кыркылган кайчы менен кыркып, форма берип койгондой көрүнөт. Кооз болуп. Аябай декоративный кооз көрүнөт да. Сорту ушундай айырмаланат. А так калган эмелери биздин березада эле, бийиктиги, бою баары бирдей эле. Анан бир эме бар. Көбү сурайт, неге береза ак эмес депчи. Бул деген көбүнчө 3 жылга чейин эмеси светин албайт, карасы. Ушундай күрөң болуп келип, анан 3 жылдан кийин ак цветке өтөт да. Ак кара болуп 3 жылдан кийин болуп калат экен, ак кара болуп. 3 жылдан кийин анан ак цветке өтүп, уже нагыз өзүнүн өңүн өтөт. Ак кайың деген дарактарды ушул жерден алса болот экен. Канчадан бир көчөтү? Бул именно ушул сорту 3500дөн. Ушул сорту 3500 сом, мындай кооз жалбырагы менен 3500 сом экен. Бул эми биздин өсө берет Бишкекте. Ооба, бул биздин климатка ылайыкташылган. Негизи эле биз бардык эле өсүмдүктөрдү биздин климатка ылайыкташылган өсүмдүктөрдү алып келебиз да. Кыштагы суукту карап, жайдагы ысыкты карап, ошого байкаштырып анан. Алманын 4 сорту бар бул жакта. Сортторун атап кетсем, Golden Delicious бар, баягы эле биз билген сары эң көп жакшы көрүп сураган сорт. Анан Granny Smith деген биздин семирянкага окшош да, булар баары европейский сорт болгонго, мындай кебетези окшош болгону менен немелери, аттары башкача болуп калат. Көбүнчө ошол жактын сорттору алынган да. Анан негизи алма отургузуу акысы уже бүтүп калды. Кайсы малда отурулат көбүнчө? Булар эми күн жылып баштаганда ушу марттын башынан майдын ортосуна чейин, эси күн салкын болсо майдын ортосуна чейин болот да. Булар деген тамыры ачык болуп саналат. Открытая корневая деп айтылат. Мындай топурагы жок, эч нерсеси жок, жөн эле тамыр да. Ошон үчүн булар деген желательно майдын башына чейин отургузулса, жакшы тамыр алып кетет. Негизи 3 категория бөлүнөт тамыры. Открытая корневая, комовой и горшочный деп. Ошого жараша отургузуу эмелери бар. Моменттери, убакыттары бөлүнөт да. А бул жерде могу чоң челектерде эмне бар? Булар катальпа, наштамбе деп. Обычный катальпанын штамп түрүндө курулган формасы да. Бул деген алдагы кронасы өтө чоң болбойт. 1-2 метрлик крона болуп берет, көбүнчө декоративный форма болуп саналат. Бул анчалык деле көлөккө көп бербейт, болгону кооздук үчүн. Арт жакта турган сливалар дагы ошол сыяктуу багытта. Сливанын кронасы бир 3-4 метрге жетет, азыраак көлөккө берет, бирок көбүнчө муну жалбырагынын кооздугу үчүн тандашат.
кара кызыл өрүк болуп кетет турган. э? Слива декоративный дейт. Азыраак мөмө берет, мындай кичинекей жанагы. Коздук үчүн өстүрөт экен да. Черешнянын размеринде мөмө болот, бирок өтө көп эмес да. Көбүнчө коздук үчүн. Мына бактар чупа-чупска окшогон бактар бар экен. Ушулар айтып бересиңер эмнелер булар? Булар жана биз башында көрүп кеткен туя смарагдын ушундай формага кыркылган эмеси да. Атайын этек жактарын тазалап, ушинтип чупа-чупс формасында кыркып коет. Муну жыл сайын кыркып формасын кармап туруш керек. Бул узундугу канча болушу мүмкүн? Бул бийиктиги өтө көп кетпейт. Болгон алда үстүндө жашыл массасы көбөйүп эле ошол тоголоктун размери чоңоет. Тоголок чоңураак болуп калат экен бул да. Чоңоюп форма берип кыркып турабыз да. Так өзү бийиктиги өтө узарып кетпейт. Кыркпай койсок узарат, бирок негизи муну атайын ушундай коздук үчүн алгандайын муну кыркып формасын кармап туруш керек. Сонун кооз көрүнөт экен бир башкача.